Kesek emin dostlar, biz Kayra'dan pazardan çıkıp yolun cehinde çıktık. Keçki pazar başladı. Videonun ayağına çeken körüp bizimle çoğu pazar basın bilip duruyoruz. Na jaŋ aksal tüşkünden beri bu yerde öte maşınların sanı köyüp ketti. Bu yerde satka turgandardın büyük ele variant sarant abmen degenlerin bari uşu yerde turat. Hazır eme 10 minut boyu bizge köngül berip turasılar. Men körsötüünü baştaymın. Na şu yerdeki yeninden maşınasından baştayınçı Mazda Kronos'tay. 92. жылкы. Объем 2 механика. 145 000 сомдо. Канча болот болушу? 130. Муну турган баасы. 130 000 сом. 130 000 сом болот дейт. Бул жерде 310 000 сом дейт. Mercedes Sechka 94-22 автомат. Ушул номерге чаласылар, отуруштары кара түстө кожо. Состояниясы жакшы, азыр ээси жок болот. Азыр эшиги жок, мындай эле сыртынан көрө алабыз. Коробкасы автомат 94-22 Mercedes Sechka. Бул жерде ак түстө BMW тройка 520. Коробкасы механика 1.8 объем 92 жылкы 150 000 сом. Ушул номерлерге чаласылар дагы сүйлөшүп көрөсүңөр. Мен улантайын, бул жерде Matiz 2 кара түстө 2608 механика Matiz таза дейт 180 000 сом. 180 000 сом айтылыш баасы, азыр ээси жок болот. Боло турган баасын сурашкан. Бул жерден 1.6 объемда Golf 5 кара түстө 2004 жылкы сурашына 4300 доллар дейт. 155 000 километр жүргөн. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр салонун ачып көрөлү. Коробкасы механика 5 ступка. Сомго эсептегенде канча болот болушу? Сом менен? Боло турган баасы. 350 000. 350 000 болду. 350 000 сом болот дейт. 1.6 объем. Бул жерде ушул эле Golf 5тин эски кузовдору, Golf 3ти көрөлү, кызыл түстө. Бир аз четирээк отуруп калыптыр, жакшы кылып көрөлүчү, кандай болду экен. Дөңгөлөктөр ушундай көрүнүштө, коробкасы механика. Жылы 92 1.8 моно, бензин деп жазыптыр. Расходу 6-7. 240 000 сом, мына ушул номерге чаласылар. 41-41-37. Бул жерде Nissan Tiana Японис автоунаасы скрип экен. Азыр мына Golf да тартабыз, жакшы болду экен. Вариант бар экен, 2003-2003 автомат. Полный комплектация 3900 доллар, 238 000 километр. Пробег жүрүп тур. Эшиги ачык экен, мындай көрөлү. Nissan Tiana автоунаасы канча дейт? Мунун ээси ким экен силерге? Биякпы. Nissan Tiana'nın ээси жок болот, боло турган баасын сурашкан. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Мына жерде дагы бир Golf 3 автоунаасы чыкты. Коробкасы фиттиги басылып тура. Бул таң калыштуу го. 1.3 же 1.5 мү? 1.3. Коробкасы автомат болот экен ошондо. Охо. Фиттин мотор коробкасы дейт. 94-220 000 сом деп жатыптыр. Бул тарчыган да экен мына. Sonu mu? Opsiyon. Kaç olur dedim bol şu. 200. 200 bin son bolsa gerip salam dedim. Fittin motoru basılgan Golf'te birinci yolunu gördüm. Şunda Fittin 1.3 motorunu bastır. Aydat görüş gereken. Lantaus Toyota Caldina. Japonic 2002 yılında Abiyon 2 avtomat. 4200 mi? 4800 mi? 200 ha? Эмне жумуш бар? Эки шарбайга которуш керек, эки солдатикке которуш керек. Болду ошол. Ошолорду эсептеп туруп, клиентти каяна кылып чалдырмай турган кылып, боло турган баасын айтып койсоң. 3.8ге берем. 3.8. Болор баасы. Болор баасы. 3.800 долларга берем дейт. Болор баасы. Audi A6 автоунаасы ушундай T4
Titanskada. Жылы 99-84 механика. Абим бар экен, срочно сатам деп 240 000 сом. Азыр эле эшиги ачык экен, мына көрөлүчү. Сизбесиз? Эси жок экен, отуруштары кара түстө. Кожа мылжыру 240 000 сом. Mitsubishi Space Star автоунасы, коробка механика, жылы 99, көлөмү 1.3, 140 000 сом. Вариант бар деп жазыптыр. Ого, өтө эле кой дей турган машина болуп калыптыр. 258 000 км жүргөн, байланыш номери бар, чалып сүйлөшүп көрөсүңөр. Бул жерде Golf 4'түн универсалы, 2 объемда, 2001 жылкы, баасы 4,5 000 доллар. Номерге чаласыздар дагы, сүйлөшүп көрөсүздөр. Азыр эшиги жабык экен, артын өтүп көрөлү. А, бияктан, байке, эсиси да бияктан. Сомго алмаштырып туруп, отурган баскан жок пай. Сомго алмаштырып. Сомго алмаштырганда баасы 350 000 сом болот деп. Эмне жумуш бар ма экен? Жумуш жок, только кайдашы. Только кайдашы, экен. Audi S4 автоунасы жолдун жээгинде турат. Сакш керек дейт. Жөндөрүптөрү жылы 93-23 механика 185 000 сом. Мунун болушу канча болот экен? Колго тие турган баасы. Колго тие турган баасы. 170. 170. 170 000 сом болот дейт. Бул жерде достор өтө арзан баада 2.5 объемдо 34-түнчү кузовтогу бар экен. Кызыккандар болсо көрүңүздөр, 90-жылкы жылкы айтылыш баасы 130 000 сом. Мунун азыр боло турган баасын билели канча дейт? Сонун мына боло турган баасы канча болот? 100 000 сом дейт. Азыр нормальный түшө турган болуп калыптыр баалары. Бензин кымбаттап атат. 130 000ден 100 000ге берип салам дейт. Бул жерде мына премиясынын айтылышы 350 000 сом деп жазып коюптур. 2002 1.8 механика. Кайсы номерге чалыш керек? Азыр эсине сурайлы. Ага сиздики. Клиент номерди айтып коесузбу? 0704 955 988. Канча болот болушу? Болушу 330 берем. 330. 330 000 сомго беребизет, мына жакта дөңгөлөктөр менен кошо берет экен. 330 000 сом дейт. Номерине чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Бул дагы жакшы машина. Mazda 6 универсал 2004 2 объем механика 300 000 сом дейт. Азыр эси жок болуп атат, сураш керек канча дейт. Оң рулду Nissan Lubert автоунасы 2000 жылкы 297 000 км жүргөн 1.8 автомат 240 000 сом айтылыш баасы деп. Негизи японский машиналар бар деле жакшы машина, азыр сурап көрөлү. Эгер машинанын жумушу болсо ошолорду эсептеп туруп канчалык болушу? 220 болот. 220. 220 000 сом болот деп. Но артыкы бампердин сол жагында кичине жумуш бар экен, калган жактары жакшы. 220 000 сом болот деп. Достор, негизи мына машиналар кээде-кээде базарга чыга бербейт болчу. Бул жерде чыгып азыр срочно сатыш керек дейт. Жылы 2004 2 объем ушул номерге чаласыздар. Азыр эми баасына срочно болсо канча дедим? Боло турган баасын айтып койбойсузбу? Болушу 82. Обмен, обмен дагы бар. Обмен дагы бар. Эмне кыласыздар обменде? Санта-Феге. Я канча баасы? 9 деп атабыз, 82 беребиз. 82? 9 деп жатабыз, 82ге беребиз деп. Чондокко туура келсе, звонок кылыңыздар. Газ экен, заводской газ. Ушунун жанында вент отурат, вент ондогу көрө кетели. Дөңгөлөктөрү жайкы, абалы жакшы. Жылы 93-18 моно механика. Баасы 220 000 сом деп.
Bir kança alat mıydın balışın? Ne cümüş var, ne çınık? 210. Üçten çıkan da cümüşü yok. Tört kayda çıkan. Tört kayda. Oturuş kırık sıranız, benzi kuruş kırık kaç kırık? Ağa. Oşundan olgunda kolgun değeri kança alın? 210. 200. 200 min son balattı. Honda Fit жылы 2003 1.3 автомат $5,600 бүт комплект бамперинде баягы парктору бар экен юбка парк 186 000 км жүргөн басы 5-6 сурап жаттыр ушу фитти толугураак көрөлүчү дегендер болсо мен жакшы кылып көрөм кийин өкүнбөй турган кылып G24 Mercedes şunday kışkı Titanska'da jılı 93-32 bası $2,800 nomerde 702-06-06-73 dedi. Karapkası avtomat da bu. Karapkası avtomat 32-93-32 son almış takımdan bana turan kança olup sandı? Son benim kança olup kalıp bilmem taşına dolar kança olup sandı? Bucakta 2-8 dedi, 2-6 2-8 dedi, kança olup sandı dolar Taşına üretken var. Esip taşıdı ya. Hazır maşınlarına sıkı çalıp, başına orta yatıran kılıyla bayağıtan ayıp kusanız, ne cümüş var, ne alışırık maşınlarına? Bunu anı taşına bilmeyiz, bizlerle cangeli alğamışta bunu hiç. Kayrıla satılığa da. Maşınlarına cangeli alğamış, biz de anca bilmeyiz de. Çalıp, süreç kuruyorlar. Ben bu cerdeki RF3'ü koştayın şu. RF3, Rakşabal'da. Rengülüktörü kışkı 2002 Karapka saftamat $6,200 de koyuptur. Hem pazarın içinde çalıştırmalı biraz arzanalaktan görünüyor. Hem motor karapkasında kanla cümüş var. İyisini çalıp süleş kuruyorlar. Artık döngülüktörü sıraşını almıştırarak kalanacakların cakşı. Honda Odyssey Absolute 3 объем Prestige жылы 2000 объем 3 автозавод бар экен расход 11-12 дейт басы $4,800 салон көрөлү Honda Odyssey азыр эси биякта барышат азыр эсин сурап көрөлү канча дейт сиз эмеспиз Honda Odyssey парктрониктер бар экен Döngülük doğru kışkı. Sıska bak ha. Sumga anlaştığında kança olup bak. Bilmez. Yaktan korkmayın. $2,900 de. Nissan March. Japonец. 2003-1.3. 187 bin kilometre cürttür. Salonu açık öyle. Nissan March'ta dağı. Lübitirleri köp. Hatta cakşı maçtan oldu dağı. Номерине чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Тогундар эми биз видеону жыйынтыктайлы. Муну ушул Audi A6'ны көрсөтүп туруп. 2000 жылкы 2.5 турбо дизель коробкасы автомат полный фарш деп. Жаңы мотор, жаңы коробка басылыптыр. Азыр эми эшиги жок. Мына көрөйүн. Мотор коробкасы жаңы басылган деп $4,600. Ушул жактагы Nissan Primera'nın дагы көрсөтөйүн. Коробкасы автомат 2000 жылкы 2 объем 240 000 сом деп 326 000 км жүрүптүр. Кузовторун көрдүңүздөр, бамперинде, алдыңкы бамперлерине, артыңкы бамперлерине кичине жумуштар бар экен. Dostlar videolar çok kalmasa söz türde like basıp oynayınızlar. Bugünkü pazar uzun şunday oldu. Like basıp kollayıp kanalıma yazılığını unutmayınızlar.